Хазіреті Абу Зар разиаллаху тағаладан пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи уассаламдан хадис жеткизет. Абу Зардан, Аллах Тағала разы болсун, Аллах Тағала хадиси кудсте мындай дейт: «Я ибади, о бенделерим, — Аллах айтат, — о бенделерим, инни харрамту зулма аля нафси, мен өзүмдүн нафсыма зулум кылууну арам кылдым, — дейт Аллах. — Фажаалту байнакум мухаррама, силердин араңарда да зулум кылууну арам кылдым. Фала тазаламу, бири бириңе зулум кылбагын, — дейт. Бириңе бириң кол көтөрбө, бириңдин акын бириң жебе, бириңди бириң кемситпе. Фасубханаллах, караң, улуу Аллах айтат: «Мен өзүмдүн нафсыма зулум кылууну арам кылдым, бенделерим, о бенделерим, силер да бири бириңерге зулум кылбагыла», — дейт. Бул залымдарды караң, Аллахнын дини менен Куранына, башкасына каршы. Ислам динибизди залымдар, мушриктер, кафырлар не деди? Ислам дини вирус деди. Исламды бир Маркс да айтты опиум деп. Исламды вирус деди, өздөрүлөр коронавирус менен чалыкты. Куранды вирус деди, коронавируска жолукту. Мусулмандарды түрмөгө камады, өздөрү мамлекети менен, шаары менен камалып калды, шаарлары түрмө болуп калды. Аялдарды жолук тагынба деди, бетиңди жаппа деди, өздөрү мажбур бетин жабып калды. Жабынба, оронба деди, өздөрү мажбур оролду. Натыйжа эмне болду, урматтуу мусулман бир тууган? Бир мамлекет, миллиондогон эл өлүп жатат. Азабың кайда деди, биздей күчтүү мамлекет бар деди, курал бар, аскер бар, экономикабыз бар, кимдин күчү жетет деди. Микроскоп менен көрө албаган бир вируска күчү жетпей калды. Залымдын күчү болсо, аскери болсо, экономикасы болсо, мазлумдун Раббысы бар, мазлумдун Раббысы бар. Айна, сенин азабың кайда деди, биз каалаганды кылабыз деди, биздин ички ишибизге эч ким аралаша албайт деди. Каалаганды камайбыз, каалаганды башка кылабыз деди, каалаганды намазын тыябыз, каалаган мечитти талкалайбыз деди. Азабың кайда деди. Аллах көз көрбөгөн бир вирус менен. Урматтуу мусулман бир тууганым, бул кичинекей бир эскертүү, жөнөкөй бир эскертүү. Вирус келгенден кийин кыйын болуп, кээ бир саясатчылар мечитке барып калды. Кечээ соцсеттерде чыгып атат. Мечитке барган чын дейсиңби? Балыкчы балык кармаган кезде кайырмакка курт колдонот. Ал куртту балыкчы жакшы көрбөйт. Балык куртту жакшы көргөн үчүн кайырмакка курт салат. Бизде зулум жок, биз мусулмандар кандай кылбайбыз дегендей көрүнүп атат. Урматтуу мусулман бир тууган, бул бардык залымдарга тиешелүү бир маселе. Кулагыңарга кулак сырга, колуңда кызмат кылганга, кошунаңа, ата энеңе, агайыныңа эч зулум кылбагын. Бир улутту кемсинтпегин, бир урууну кемситпегин. Бул дүнүйө эч кимге түбөлүк уланбайт. Бул дүнүйө эч кимге түбөлүк болбойт. Ооба, түбөлүк болбойт эч кимге. Бул дүнүйө өзгөрүп турат, жашоо өзгөрүп турат. Бүгүн сен байсың, эртең сен кембагалсың. Бүгүн сен күчтүүсүң, эртең сенин күчүң жок. Бүгүн ден соолугуң бар, эртең оорусуң. Бүгүн сен кадыр баркың бар, эртең корсуң. Бүгүн бирөөдү кор кыласың, эртең сен кор болосуң. Бүгүн сен, урматтуу мусулман бир тууган, бир креслодосуң, байлыгың бар, бийлигиң бар, айланаңда жан сакчылар бар, кошоматчылар бар, пахта койгондор бар. Чогулуштун башына сени алып келет, башыңды өбөт, колуңду өбөт, сени сүйүшөт, калп жалган сөз сүйлөшөт, балдай болгон сени менен сыймыктанат, сенин сый урматың үчүн мал соёт, сенин кадыр баркың үчүн тойлор кылат. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, паланчынын кадыр баркы үчүн, паланчынын пай кадамына келишине деп жылкы союшат. Эртең сен мансаптан кетесиң, сен отурган отургучуңду жоготосуң, ордуңа башка келет. Могу отургуч бирөөгө түбөлүк болсо, мен келбейт элем. Сенин да ар бириңдин отурган отургучуң бар. Түбөлүк болсо, сен келбейт элең. Сенден мурда канчалар отуруп кеткен. Бул түбөлүк эмес. Бирок кала турган нерсе сенин кичипейилдигиң, адеп ахлакың, ыйманың, элге, жерге кылган кызматың. Адилеттүүлүгүң, элге болгон сый урматың, адамдардын сага болгон сый урматы, адамдардын жакшы сөзү, бул гана калат, урматтуу мусулман бир тууган. Бүгүн ошондой жерге келдикпи? Эл менен жакшы мамиледе болгон. Ал эми, урматтуу, адамдарды көргөн кезде мен высший сорттон, бул үчүнчү сорт деп, адамдар менен саламдашканда бармактарың учу менен саламдашып калсаң, сен биринчи Алланын наалатына каласың, эртең элдин наалатына каласың. Бир күн келет, сага салам айткан адам таппай каласың. Урматтуу мусулман бир тууганым, бирөөгө зулум кылуу кыяматта караңгылык болот. Мазлумдун дубасы, жапа чеккен адамдын дубасы асмандарга көтөрүлөт, Аллах өзү кабыл кылат. Сага жардам берем, бирок бир аздан кийин болсо да, дейт.